Кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары. Назарыңыздарда Манас радиосунун толкунунда кабарлардын атайын чыгарылышы. Бүгүн студиянын коногу менен тааныштырып өтөйүн. Бизде студияда бүгүн түз эфирде конокто Кыргыз Түрк Манас университетинин проректору, тарых илимдеринин доктору, профессор Анвар Мокеев агайыбыз. Студиянын коногу Анвар агай менен биз бүгүн сөз кыла турган темабыз түрк дүйнөсүнүн көрүнүктүү инсаны, тарыхчы, окумуштуу, ислам дүйнөсүн терең изилдеген Фуат Сезгин тууралуу болмокчу. Айта кетели, үстүбүздөгү жыл маалым болгондой 2019-жыл Түркияда президент Режеп Тайып Эрдоган тарабынан Фуат Сезгинди эскерүү жылы деп жарыяланган. Буга байланыштуу жыл башында, тактап айтканда жаздын 19-апрель күнү Түркиядагы 40 Кале университети менен Кыргыз Түрк Манас университети биргелешип профессор Фуат Сезгинди эскерүү иш чарасын ушул Кыргыз Түрк Манас университетинде өткөргөн элек. Агай дагы жакшы кабардар. Анда ошо 19-апрелде өткөн иш чарада тарыхчы профессор Фуат Сезгин жаркын элесине арналган атайын дүйнөлүк деңгээлдеги окумуштуу тууралуу документалдык тасма көрсөтүлүп, биздин илимий мурасыбыз аттуу конференция өтүп, окумуштууга арналган атайын эстелик стенд дагы ачылган эле. Анда белгилүү болгондой коноктордун арасында дүйнөлүк этноспорт конфедерациясынын төрагасы Нежметтин Билал Эрдоган мырза дагы келип сөз сүйлөгөн эле. Ушул устаты катары Фуат Сезгинди жакшы эскерүүлөрдү жасаган эле. Алдыда 18-19 октябрь күндөрү Ордолу Ош шаарында окумуштуу Фуат Сезгиндин илимдеги баалуулуктарына арналган эл аралык симпозиум өткөрүлүп жатат. Мына ушул эл аралык иш чарага кайсы өлкөлөрдөн окумуштуулар келет, коноктор келет? Ушул жаатта маанилүү иш чара тууралуу кененирээк радио угармандарга маалымат берүү максатында сизди агай студияга чакырдык. Куш келипсиз. Рахмат, кош болдук. Эми өзүңөр жогоруда айтып өткөндөй, Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайып Эрдоган тарабынан үстүбүздөгү 2019-жыл Түркияда Фуат Сезгин жылы деп жарыяланган. Анын себеби тууралуу дагы учкай айтып кеттиңиз. Бул Фуат Сезгин өзү ушу бүтүндөй өмүрүн илимдин тарыхына байланыштырган адам экен. Болгондо дагы бул окумуштуу, улуу окумуштуу ушу ислам дүйнөсүнүн илим адамдарынын дүйнөлүк илимге кошкон салымын изилдеп, ар тараптан изилдеп, ошолордун баардыгынын ар биринин бул илимдеги ордун анан кошкон салымын бүтүндөй сарасеп салып изилдеп чыгып ордуруна койгон инсан. Бул киши өмүр бою ушу өзүнүн илимий изилдөөлөрүн Германияда Франкфурт шаарында университетте отуруп иштеген экен. Бүтүндөй биздин ата бабаларыбыз, улуу инсандарыбыздын ошол илимге кошкон салымын изилдөөдө, атап айтканда ислам мусулман ренессансы деген доор бар. Бул мусулман ренессансы 9-11 кылымдарды өзүнүн ичине алат. Ошол мусулман ренессанс доорундагы Аль-Хорезми, Аль-Бируни, Ибн Сина, Махмуд Аль-Кашгари, Кутат Кубиликти жазган улуу бабабыз Жусуп Паласагун жана чоң ислам теологиясына чоң салымдарды кошкон улуу инсандардын эмгектерин изилдеп, анан эң акыркылардан болуп бул Орто Азиядагы улуу саясий ишмер, мамлекеттик ишмер, анан кийин окумуштуу астроном мырза Улугбектин илимге кошкон салымына чейин ошолорду изилдеп, анан дүйнөлүк билимге айрыкча батыш элдерине бул мусулман дүйнөсүнүн илимпоздорунун салымын ушунчалык кеңири тааныткан адам болгон экен. Ал жеке гана ошо китеп жазуу менен алек болбостон, ошол мусулман дүйнөсүнүн өз убагындагы илим адамдары ойлоп тапкан ар кандай
аспаптарды, шаймандарды, ошолордун бардыгын адамзатка канчалык адамзаттын тарыхында кандай роль ойногонун, инструменттерди, өлчөөч инструменттер, айрыкча мореки астрономияда колдонгон, медицинада колдонгон, тиги химиялык эмелерди жасоодо, реакцияларды жасоодо ошолорду эметкен кызыктуу инструменттердин бардыгын чогултуп, ошол окумуштуулардын калтырып кеткен шаймандары менен инструменттеринин музейин ачкан экен. Ошол музейди кийин Түркияга көчүрүп келип, азыр Стамбулда ошол Фуат Сезгин фонду курулган. Ошол фонддун негизинде ошол музейде ал инструменттер жана шаймандар экспозиция коюлуп, калың элдин көңүлүн буруп жаткан мезгил. Себеп дегенде азыркы мезгилдин эми илим менен технологиянын, анан жанакы интернеттин, цифровизациянын доору деп атпайбызбы? Ошолордун тамыры этигиреки заманында биздин ата бабалардын, улуу инсандардын илимге кошкон салымынын натыйжасында ошолордун негизинде иштелип чыккан. Мисалы алгоритм Аль-Хорезмиден келет. Мисалы Ибн Синанын трактат врачебной науки деген эмгеги кечээ 19-чу кылымга чейин эле бүтүндөй дүйнө жүзүндө, ошонун ичинде батыш өлкөлөрүндө бул дарылоо иштеринин негизги китеби болуп пайдаланылып келген. Аль-Бирунинин минералогиясы эмне деген зор эмгек, Аль-Фарабинин философиялык эмгектери жана башка толтура. Махмуд Аль-Гашгаринин сөздүгү болсо бүтүндөй түрк элдеринин ар бир уруунун, кыпчактардын, огуздардын, кыргыздардын, башкалардын диалекттик өзгөчөлүктөрү, ошол сөздөр кандай деген маани берет деп арабча укмуштуудай чыгарманы жазып калтырып кеткен. Ошону менен Махмуд Аль-Гашгари бир жагынан алып караганда улуу түрколог инсан болгон жана башка ушундай укмуштуу билим адамдарынын эмгектерин изилдеген адам. Ошондуктан биздин Кыргыз Түрк Манас университети дагы бул Фуат Сезгиндин Түркияда Фуат Сезгин жылы деп аталышы боюнча президенттин жардыгын колдоп, ушу биздин Кыргызстанда дагы мунун эмгектерин таанытуу максатында анын илимдин тарыхындагы алган ордуна жакшылап баа бериш үчүн ушундай иш чаралардын эмесин, планын иштеп чыгып, ошонун үстүндө иштеп жатабыз. Мисалы бул эртең жана бүрсө күнү өткөрүлө турган илимий симпозиум, эл аралык симпозиум, ал иш чаралардын бирөө гана. Анын сыртында буга чейин биздин университетибиздин мугалимдери телевиденияда жана массалык маалымат каражаттарында Фуат Сезгинди таанытуу боюнча бир кыйла иш чараларды өткөрүп, ушул боюнча атайын программалар, телеберүүлөр, радио программалары, атап айтканда биздин Манас FM'ден дагы берилип атты байма бай телеберүүлөрдүн программалары болсо Ош Биримден, ЛТРден, анан Сары Өзөнчү телепрограммасынан, мына ушулардан берилип атты жана коомчулуктун пикирин өзүнө буруп, бул Фуат Сезгиндин аты азыр кеңири тарай баштады. Андан сырткары биздин Кыргыз Түрк Манас университети тарабынан Түркиянын Кыргызстандагы элчилигинин тиги маданий иштери боюнча кеңешчилиги жана ошондой эле ТИКАнын жардамы менен ушу Фуат Сезгиндин эмгектерине байланыштуу студенттердин арасында конкурс жарыяладык.
мықты эме үшін мындай бір эссе үшін жана Борбордук Азия университеттер ассоциациясы бар. Ал ассоциациянын куруучусу Кыргыз Түркманас университети жана азыркы кездеги башчысы президенти дагы биздин университетибиздин ректору Сабагатдин Балыч агайыбыз. Мына ошол Борбордук Азия студенттер 80ге жакын университет бул ассоциацияга мүчө. Ошол университетте иштеген жаш окумуштуулардын арасында дагы мыкты макалага конкурс жарыяланды. Булардын жыйынтыгы жылдын аягына чейин чыгарылып келип түшкөн жанакы материалдар атайын билим эмеси бар, жюриси бар. Ошол жерден тандалып, тастыкталып, анан аягында жыйынтыгы чыгарып жеңүүчүлөргө планшет, анан Түркияга бир апталык саякат эмелери сыйлыктар дагы берилет. Мына ошондо бир канча эмелерибиз бар, иш чараларыбыз бар, алдыда дагы алар өткөрүлөт. Ал эми эртеңки өткөрүлө турган эл аралык симпозиумга келе турган болсок, бул эл аралык симпозиумга азыр программасы чыгып дайым болду. Түркиядан жана Борбордук Азия өлкөлөрүнөн 5 өлкөнүн белгилүү билим адамдары катышып өздөрүнүн докладтарын сунмакчы. Алардын ичинде Түркия, Азербайжан, Казакстан, Өзбекстан жана Кыргызстандын белгилүү билим адамдары бар. Бул жалпы жонунан 50ден ашык 60га чукул докладтар, билдирүүлөр эртең жана бүрсү күнү Ош шаарында өтө турган симпозиумда ушу талкууланмакчы. Эмне үчүн Ош шаарында өткөрүлүп атат? Себеп дегенде Ош шаары быйыл Түрксой уюму тарабынан түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп жарыяланган жана ошол анын негизинде Ош шаарында жылдын башынан бери бир катар маанилүү маданий жана илимий иш чаралар өткөрүлүп атат. Биз дагы ошол эменин түрк дүйнөсүнүн ЮНЕСКОсу болуп саналган Түрксойдун бул демилгесин колдоп Ош мамлекеттик университети менен бирдикте, Ош мамлекеттик университетинин ректорлугу менен бирдикте биз ошол Ошто өткөрүүнү туура деп чечип, алар менен макулдашып ошону уюштуруп атабыз. Меймандарыбыз келе баштады. Биздин уюштуруу комитетинин өкүлдөрү мурда күнтөдөн бери Ошто иштеп атышат. Ош мамлекеттик университетинин жетекчилиги менен бул ачылыш отурумунда 8 билдирүү сунулат. 8 билдирүүлөр булар жанакы симпозиумга келип аткан 5 өлкөнүн белгилүү, эң белгилүү окумуштуулары тарабынан жанакы эме негизги докладчылар же болбосо keynote speaker деп коебуз. Ошол негизги докладчылар ошолор өздөрүнүн докладтарын сунушат. Ал эми ачылыш отурумунда куттуктоо сөздөрүн университетибиздин ректору профессор доктор Себагатдин Балыч агай менен Ош мамлекеттик университетинин ректорунун милдетин аткаруучу профессор Кудайберди Капаралиевич Кожобеков агайыбыз дагы ошол өздөрүнүн куттуктоо сөздөрүн айтып чыгышат. И Оштогу жеке эле Ош мамлекеттик университети эмес, Оштогу башка жогорку окуу жайларынын өкүлдөрү дагы бул симпозиумдун ишине активдүү катышып өздөрүнүн окумуштууларынын докладтарын киргизишкен. Бизге көп сандаган докладтар келип түшкөн, бирок илим
жүрүбүз 60 чукулун гана алып, ошо киргизип программа такталып азыр иштерибиз эртең ачылышын күтүп атабыз. Бул иш-чаранын колдоочулары негизинен биздин Кыргыз-Түрк Манас университети, Ош мамлекеттик университети, Түркия Республикасынын Кыргызстандагы элчилигинин маданий иштер боюнча кеңешчилиги, ТИКА, Түркия кызматташтык, эл аралык кызматташтык уюмунун финансылык жардамы бар. Себеп дегенде сырттан келе турган окумуштуулардын жол кирелерин ошол ТИКА тарабынан эметилип атат, каржыланып атат. Ошондой эле Түркиядагы Кыркале университетинин жетекчилиги, ректору дагы келип атат. Ошондой эле Түркиядан теги докладчылардан башка аяктан 4-5 билим адамы катышып атат. Бирок алардан сырткары Түркия Республикасынын парламентинин депутаты дагы келип катышууну каалап, ал кишилер дагы келип атышат. Ошондуктан бул симпозиум абдан мындай бир жогорку деңгээлде өтөт деген ишеничтебиз. Жана бул Фуат Сезгин жылынын алкагында өткөрүлүп аткан иш чаралардын эң негизги мазмундуу бир иш чарасы болуп калат деген негиздебиз. Жана Фуат Сезгиндин буга чейин Кыргызстанда, эгер анын ысымы такыр билинбесе, мындан ары ал жок дегенде ушу жогорку окуу жайлардын окумуштууларынын, мугалимдеринин жана студенттеринин арасында ысымы белгилүү болуп, анын эмгектерине кызыгуу артат го деген ишеничтебиз. Себеп дегенде биз анын китептерин дагы алып келип атабыз. Анын эмгектеринен үсүндүлөрдү чогултуп бир жыйнак чыгаруу эмебиз дагы бар, проектибиз бар, алдагы жакынкы убактарда ишке ашат деп турабыз. Андан тышкары атайын видео ролик дайындалды. Жанакы Фуат Сезгин курган ислам окумуштуулары иштеп чыккан аспаптар жана шаймандарды дагы ошол жерде көргөзүп, алардын иштөө принциптерин дагы демонстрация кылабыз ошол конференциянын убагында. Ошондуктан бул абдан бир кызыктуу деңгээлде өтөт деген ишеничтебиз. Сиздин сөзүңүзгө кошумча, Анвар агай, жогоруда сиз абдан жакшы белгилеп кеттиңиз. Чындыгында уникалдуу адам экен бул окумуштуу ислам дүйнөсүн терең изилдеген Фуат Сезгин. 94 жашында 2018 жылы кайтыш болгон. Негизи ал окумуштуу ушу ислам дүйнөсүн илими негизде изилдеп, аны жайылтканга салым кошкон, ошончолук инструменттерди санап айтып жатасыз. Бул да өзүнчө бир өзгөчө тарабы деп эсептейм. 27 тилди билген экен, э агай? Да, бул киши өзүнчө эле полиглот болгон. Себеп дегенде ал окумуштуулардын жазган эмгектери дагы ар кайсы тилдерде да, бирок басымдуу көпчүлүгү араб тилинде жарыяланган эмгектердин негизинде иштеген да бул киши. Бирок аны таанытыш үчүн Фуат Сезгиндин ошол улуу билим адамдарын 9-11 кылымдарда жашап өткөн улуу ислам дүйнөсүнүн билим адамдарынын эмгектерин таанытыш үчүн бүтүндөй Европа тилдерин дагы билиш керек болгон да. Себеби алардын тилин билбесе аларга кандайча жайылтат эле. Маселе ошондо да. Ошондуктан ал көп тилдерди үйрөнүүгө мажбур болгон. Жана аларды абдан жакшы деңгээлде билип, ошол тилдерде өзүнүн эмгектерин жарыялаган. Негизи эле ошол доор, Ренессанс доору дагы өзүнчө бир өзгөчө доор экен. Сиз сөзүңүздүн башында да айтып өттүңүз, ушу санарптештүүнүн башаты ошол мезгил, ошол доор десек деле жаңылышпайт экенбиз. Абдан кызыктуу маек болду. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, биз бүгүн түз эфирдин жүрүшүндө Кыргыз Түрк Манас университетинин проректору, тарых илимдеринин доктору, профессор Анвар Мокеев агайыбыз менен үстүбүздөгү жылы Фуат Сезгинди эскерүү жылы деп жарыяланган ушуга байланыштуу биз
Фуат Сезгиндин илимдеги баалуулуктарына арналган эртең өз ишин баштай турган эл аралык симпозиум тууралуу сиздерге кабардар кылдык. Ушул маанилүү иш-чарага катышам, кабардар болом десеңиздер, биздин YouTube каналыбыздан дагы, Facebook баракчабыздан да бизге ортоктош боло аласыздар. Негизи эле ислам дүйнөсүнүн илимий жетишкендиктерин таанытууга жана аны келечек муундарга өткөрүп берүү үчүн зор эмгек жасаган илимпоз Фуат Сезгин бүт өмүрүн илимге арнап жасаган иши менен өрнөк боло алган инсан десек жаңылышпайбыз. Эртеңки өтө турган маанилүү иш-чара дагы ийгиликтер менен коштолсун деген тилекти айтабыз. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, ушуну менен бүгүнкү уктуруубузду жыйынтыктайбыз. Бүгүн студияда конокто кыргыз түрк Манас университетинин проректору, тарых илимдеринин доктору профессор Анвар Мокеев агайыбыз болду. Сак саламатта туруңуздар. Рахмат. Жакшы. Манас радиосунда кабарлардын атайын чыгарылышы.